Ассалому алейкум, урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен азыр Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Ири Суу айыл өкмөтүндөгү Жийде деген айылга кетип баратам. Азыр Оштон чыктым. Мына ошол Жийде айылындагы 67 жашка чыккан Бүбүсалима деген энебизди атайын уулдары Курстанбек, Кутманбек, Куштарбек, Шайырбек деген уулдары жана кыздары, неберелери куттуктап, атайын ушу менин энем программасына буйрутма берди эле. Мен ошол адамдардын уулдарынын, кыздарынын, неберелеринин белек бечкектерин жеткиргенче, ушул менин энем программасынын кезектеги чыгарылышына ушул үй бүлөнү дагы кошуп коюуну туура көрдүм. Кудайым ак жол берсе, 2-3 саатта жетип барам. Лайк басып, акмалап туруңуздар, катталганды унутпа. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мынакей, азыр бизди ушул эки мырза тосуп алды. Сиздер кимиси болосуздар бүгүнкү энебиздин? Мен баласы болом. Сиз баласы болосузбу? Жакшы. Анда мына эненин подаркаларынын баарын акырын акырындан алып түшө берсеңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушинтип Жийде деген айылга келдим. Мына Ири Суу айыл өкмөтүнө караштуу, туура айттымбы? Туура, туура. Андан кийинки подаркалары да бар, ушул баардыгын толук ала бериңиздер, машина үстүнө коюп коюңуздар. Мынакей, азыр саналуу мүнөттөрдө биз энебиздин аты ким эле? Энебиздин аты Бүбүсалима энебиз, 67 жашка чыгып отурат да. Мына ошол Бүбүсалима энебизди куттуктаганы келдик. Жаап коюңуздар. Азыр энебиз билеби, билбейби? Энебизге азыр айтып койдук, азыр. Бир аз айтпай турбаган экенсиздер да, бир 10 мүнөт, 15 мүнөт да. Канакы, чогуу кире берели. Бисмиллахи. Балдар, кыздары адаттагыдай эле бизди алдыбыздан тосуп алды. Салам алейкум, кире бериңиздер, кире бериңиздер. Бул дос. Кана, кире бериңиздер. Бисмиллахи рахмани рахим. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Энебиз ким? Биз куттуктаочу энебиз. Кандайсыз, эне, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз, отурасызбы аман эсен? Москвада Шайырбек, Курстанбек, Кутманбек, Куштарбек деген балаңыз бар, кыздарыңыз, неберелериңиз. Бүгүн туулган күнүңүз экен да. Ушул туулган күнүңүздүн урматына атайын ушу менин энем деген программаны ушул жака жөнөттү эле. Ушул программаны көрүп турасызбы, эне? Көрүп турабыз. Көрүп турасыздар, э? Мынакей, азыр акырында тапшыра берели. Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр ушул Жеңе. Бүбү Салима энебиз, 67ге чыктыңыз бене? Эгерде мүмкүнчүлүгүңүз болсо, тура бериңиз, болбосо отурсаңыз деле боло берет, эне. Мейли, эне. Энебиздин анан подаркасын дагы алып чыксаңыз, бул ушул Шайырбек мырзанын атайын уюшумдуулугу менен ошол калган бир туугандарынын атынан. Мынакей, сизге бул гүлдү коюп тура бериңиз, кармап турсаңыз. Мына ушундай ичинде, эне, ичин ачсаңыз, ичин ачып көрсөңүз, мына ичинде баардык нерселери бар. Жайнамаз, жоолук бар ичинде, жоолугун алып салып койсоңуз болот. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, моундай жакшынакай болгон өзүнүн белегин берип жиберген. Мына ичинде жоолугу бар, жоолугун салып койсоңуз болот, куран китеп бар, баардык сизге керектүү каражаттардын баардыгы бар. Андан кийин торту бар, мынакей, торту ачып туруп. Туулган күнүңүз кут болсун, дагы уул келиндериңиздин атынан, Мынакей. неберелериңиздин. Кыздарыңыздын, неберелериңиздин атынан мынакей, жакшынакай болгон бул torтту сонун нават чай менен акырын шимип коебуз, э, эне. Рахмат, балдарым менен ушу балдарына дагы ден соолук. Эми ушу талаа түздө жүргөн балдарыма рахмат, ушинтип мени неме кылып, ушу балама неме кылып жөнөткөнүнө. Эне, элестеттиңиз беле ушундай сюрприз болот ушул туулган күнүмдө деп? Сюрпризди деле неме кылган эмес элем, балам. Ошо сүйүнүп, эмне дешими билбей атам. Эми ошо балдарым өмүрү узун болсун, өрүш жайык болсун, мени сыйласа, балдарынан көрсүн. Силерге окшогон иштеген балдарым, тынч болгула бала чакаңар менен. Рахмат, балам, ошончо жерден келгениңе сага дагы. Рахмат, эне, рахмат. Азыр ушул Россияда балдарыңыз күтүп турат сиз менен сүйлөшкөнүчү. Биринчи кезекте ушул алыста жүргөн балдарыңыз менен учурашып алыңыз дагы, анан кийин баштай берели. Кана, биз менен байланыштырып коесуздарбы Россиядагы балдарды? Мына ушул Россиядагы, бияка бер, энеге бер, энеге бер, энеге бер, мындайынан кылып бер. Энебиз, мынакей, Россияда сизди куттуктаган балдарыңыз менен бир сүйлөшүп алыңыз дагы, анан кийин маекти улайбыз. Рахмат, балдарым, өмүрүңөр узун болсун. Силер хам балдарыңардан көргүлө мени сыйласаңар. Мен муну деп ойлогон деле эмес элем, эми неме кылып атам. Туулган күнүңүз менен, апа, жакшысызбы? Ой, жакшы, балам. Силер хам сый урмат көргүлө уул кыздарыңардан. Мени сыйласаңар, Кудай силерди сыйласын. Ушул эми мына балам аям айтканыңар келсин. Ооба, мейли, балам, тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун өзүңөрдүн дагы. Силер хам балдарыңардан көргүлө. Ооба, балдарым, эл тынч болсун, эл тынч болсун. Ооба, мейли, мынакей, мына абаларың отурат, немелериң отурат баары. Мынакей, баардыгы саламдашып атат. Баарыңарга рахмат. Рахмат, балдарым. Эне, отура бериңиз, эми отуруп, анан бир аз сүйлөшөйлү, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү энебиздин туулган күнү «Менин энем» программасы аркылуу башталды. Азыр кыздарынын суранычы боюнча мына подаркасы бар экен, ушу подарканы тапшырып коебуз. Кайра эми турасыз, эми сизге бир же болбосо менен отуруп деле кутуктай бербейсиздерби? Отура бериңиз, эне. Отура берейинби? Отура бериңиз, отура бериңиз, сизди кыйнабай эле. Макул, мейли. Ошо бизден мына кичине. Өзүңүздү тааныштырып туруп, анан айтсаңыз, мына. Мен Мадина кызы болом. Ушу апамдын туулган күнү кут болсун, ушу мына кыздар, балдар, келиндердин атынан баарынан. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, алтын цепочка, алтын чынжырча белек кылышты энебизге. Кийинки кезектегилер мына неберелер, неберелери куттуктап атат мынакей. Ал сен салон. Колуна дагы сөйкө окшойт, э? Браслет экен, мынакей, мына браслети менен кошо белек кылып атышат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, бул эми кептин мааниси белекте эмес, бул урмат сыйда, ата менен баланын, бала менен эненин ортосундагы мамиленин ушул чыңдыгында. Жаркылдап жүрө берсин балдар, кыздар, неберелеринин, келиндеринин сый урматына бөлөнүп. Силер хам балдар, кыздарыңардын. О, мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Урмат сыйын көр, бул неберем. Кана, небереңиз сүйлөп койбойбу? Сүйлө, эмнеде? Эне, туулган менен куттуктайм, узун өмүр, чын ден соолук, арчыдай жаштыкты, музыкадай шаттыкты каалайм. Биздин бешенебизге бар болуңуз. Ай, рахмат, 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 эне. Эне, эми дагы бар подарка тапшыруучулар. Ак Тилек, сүйлө сен да. Сүйлөп. Ал бер, мына. Чоң баланын баласы ham сүйлөп койсунчу, мына атасы. Мына. Сүйлө. Апа, туулган күнүңүз менен, чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Ошо оорубай сыркабай жүрүңүз, көзүңүздөн жылмаюу кетпесин. Ой, азамат, азамат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Сиз кимиси Алтын болосуз? апа экен. Сиз кимиси болосуз? Мен эң чоң аксакал кызы болом. Эң чоң аксакал кызы. Кыздардын баардыгынын улуусу. Алтын апам бүгүнкү 67 жаш, кутман ураңыз менен. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Рахмат. Уул кыздардын урмат сыйын көрүң, небере чеберелердин күлкүсүнө бөлөнүң. Рахмат. Биз Мынакей. сизди жакшы көрөбүз. Кыздарынын улуусу, сулуусу деп коет. Мынакей, эң энебизге биринчи, алгачкы бакыт тартуулаган перзентинин каалоо тилегин уктуңуздар. Эне, сиз кимиси болосуз, эже? Мен жеңем болот. А, жеңеңиз болот да. Мына ушул туулган күнүнө эми бир куттуктоолоруңузду айтып бериңиз. Туулган күнүңүз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдарыңыздын дагы ден соолуктары чың болуп, өмүрлөрү узун болуп, ушу неберелердин, бала чаканын тойлорун көрүп жүрө бериң, жеңе. Көп жашаңыз. Туулган Ооба, мен күнүңүз айтканыңыз менен. келсин, айтканыңыз келсин, мынакей. Ооба, сөзсүз түрдө. Рахмат, рахмат. Дагы бир жолу туулган күнүңүз кут болсун, ошо апам А, келиндериңиз. ден соолукта болсун, эч качан оорубасын. Ошо апам бар, биз бар. Ушу мына балдардын пешенесине оорубай сыркабай жүрө бериңиз. Рахмат, рахмат, балдарым. Анан Нүктүшүм, кандайсың, жакшы жүрөсүңбү? Урматтуу көрүүчүлөр, шатыра шатман бакыра неберелер, алыстагы балдары Кандайсың, балам, тынбай жакшысыңбы? кутташып атышат. Ден узун өмүр. Биби Салима эжебиз кимиси менен сүйлөштү, билбей калды. Болсун, а балдарыңыздын Мына ушундай карылыктагы бактылуу Келиним. ушул. Экинчи Жүрө келиним. бериңиз бактылуу карылыкта, төрдүн көркү болуп. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Жеңемдер ham куттуктасын. Мына келиндерим. Келиндери. Ооба. Күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Карап кой. 100дөн ашып жашаңыз. Энебизге мындай карап. Баардык жакшылыктарды каалайбыз бул дүйнөдөгү. Айтканың келсин, балам, силерге жакшы өмүр берсин, балдарыңардан көргүлө. Мени сыйласаңар, Кудай сыйласын. Мынакей. Рахмат, рахмат. Оорубай жүрө бериң, биздин маңдайыбызда ар дайым күлүп жайнап. Биз сизди жакшы көрөбүз. Эч качан оорубаң, көп жашаң. Рахмат, балам, сенем. Туулган күндөрдүн көбүн тосуң. Балдарыңардан көргүлө сый урматты. Жаркырап жайнап эле жүрө бериң. Айтканың келсин. Кел, ага. Оомин, айтканыңыз келсин. Неберем куттуктайт экен. Айнайын. Не түшүм. Ооба, ананайын десе. Айтканың келсин, балам. Сага катын алып берем, Кудай кааласа. Небереңиз мынакей ыйлап жиберди. Мына сизди сүйгөндүктөн ушул мына Кече чексиз бир ай эле болду белгиси. кеткенине. Ошол аябай сагынып да, мынакей сагынып. Айланайын. Кудай ден соолук берсин, силер эми бала чакаңардын күнүн көргүлө, балам. Эч качан оорубаң, бар болуң. Кичинекей балам. Сен сүйлөбөйсүңбү? Рахмат, балдарым. Мына кудагыйым, мына кайнелерим. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эне, сырттагы балдарыңыз менен сүйлөшүп бүтсөңүз эгер, мына калган ушул сиздин туулган күнүңүздүн урматына келген конокторго сөз берели, кандай дейсиздер? Майли. Туурабы, мынакей. Азыр эми бул ушул төрдүн көркү болгон аксакалга сөз берели. Майли. Бүгүн Буяк менин жеңем болот. Жеңе, туулган күнүңүз кут болсун. Рахмат, отургула. Ушундай туулган күндөрдөн көп көп өткөзүңүз. Дагы эмне дейбиз эми, өмүрүңүз узун болсун. Мынантип көбөйүп жүрө бериң, мына мыналардын баардыгы сизден таркагандар. Биздин балдар, Кудайга. Жакшылык болсун, токчулук болсун, тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Мынантип сарпайларды кийип, жакшынакай болуп жаркылдап жүрө бериң. Жаның келсин. Цепочкалар, сарпайлар, жоолуктардын баардыгы насип кылып. Силер эми балдарыңардан көргүлө. Жакшылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушуну уюштуруп келген сага да чоң рахмат, кана. Ишиңе ийгилик каалайбыз. Бала чакаң менен тынч бол, иштериң ийгиликтүү болсун, а? Ушуну куттуктаган балдарына чоң рахмат, Шайырбекке, баардыгына. Куштарбек. Бир толкундан тартмага окшоп. Толкунданып кетти. Ооба, кубанычтын белгиси деп билели. Мен кудагый болом. Ага, сүйлөй бериң, эне. Туулган күнүң кутту болсун. Ой, рахмат, рахмат сеңе. Кел биракка, кел. Өзүң менен өзүң бол, небере чеберең чоңое берсин, ошолордун тойлорун көрө бер, балдарың өмүрүн берсин, тапкан ташыган өзүнө насип кылсын. Мен эки куплет ырдап коеюн. Сөзсүз түрдө, эне, болбосо болбойт да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кудагыйын болгон өргөсөсү. Уулу көп өлүп, уулуңан урмат көргүнүңчө, уулуңун улун жетелеп. Сажол басың төтөлөп, кыздарды бактың көпөлөп, кызыңан кызмат көргүнүңчө, кыздардын кызын жетелеп. Ой, рахмат, эне, рахмат. Мынакей, бул өзгөчө белек болду. Алдың чүрөктөй баланы, туудуң мүрөктөй. Жетим 80ге чыкканда же сени кобаксын жүдөтпөй. Ой, рахмат, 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 рахмат. Мынакей. Кум көрдүм, адашпай учкан куш көрдүм. Татынакай сары кыз элеңе чоң эне болуп өзгөрдүм. Майли, балдарым, силерге. Рахмат, рахмат, эне, рахмат. Эме кылып атканыңар. Рахмат, эне. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз? 80ге чыктым. 80ге чыккан энебиздин ыры 60тагы, ушул курактагы эле энелердин ырынан кем калбайт. 80ге чыкканда дагы мынтип ырдап туруштун өзү бир чоң бакыт, а, туурабы, эне? Балдарга да салам айтып коелу. Мынакей, эми азыр, эне, ушул туулган күн кандай өтүп атат? Мына өзүңүз бир, андан кийин маектерди улап кете беребиз. Туулган күн жакшы, кудайга шүгүр. Мына тууган урук, келиндерим, балдарым, кайным, анау кичинекей бала, кайным алдагы кайнаган баласы, мынау кудагый бар, мына калгандары өзүмдүн балдарым. Салим эне, канча бала, канча небере, канча чебере дегендей, ушулардын баарын атап берип, мындай айтып бериңичи. Аллага шүгүр, жети балам бар, төрт уул, үч кызым бар. Баатыр эне экенсиз, а? Кудайга шүгүр, баатыр энемин. Балдарым баары тынды, кудайга шүгүр. Кичинекей келин балам аякта, жакында эле кетти, бир ай болду. Мына кызымдын туулган күнү, неберем. А бүгүн ушу небереңиздин туулган күнүбү? Мынакей, энең жан отурсаң. Экөөбүздүн туулган. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул небере менен бүгүнкү Салиме эненин, мынакей. Амина кан аты. Аты затына жарашкан, жакшынакай болгон. Сиздин батаңызды алып жүрсө, бул дагы кем болбойт, кудай кааласа. Кудай кааласа, кичинекей баламдын чоң кызы. Өмүрүн берсин, өмүрүн берсин. Эми, эне, мына ушул жаныңызда отурган дагы бир адам, кээ бир адамдар ушу сизге ушу азыр стартта турат, ушу куттуктоолорун билдирейин дешипчи. Мен сүйлөдүм. Кана, бир өзүңүз тааныштырып туруп, бир сүйлөп берсеңиз. Кайнысы болом деп сүйлөйм. Мен экинчи баласы болом уулдардан. Ушу апам туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун. Ушу көп жашап жүрө берсин, биз сыймыктанган жакшы пешенебизге бар болсун, баарыбыз. Ошо сиздерге хам рахмат, келип ушунча неме кылып, тартып, неме кылып атканыңыздарга. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Бүгүн ушул туулган күн ээси болуп аткан бейиштин образындай энебизди, тагыраак апаңызды, ушул «Апа, мен сизди сүйөм» деп айткан күнүңүздү эстей аласызбы? Ооба, эми айткан күндөр болгон. Болгон, бирок ал кайсы? Көп айттым. Күндөр, э? Кийинки сиз сүйлөй бериңиз. Менин атым Дарманбек. Менин жеңем болот. Мен ушу жеңеме жакшы каалоолорум бар. Өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун. Жеңем дайым 100гө чыксын. Ар дайым ушул уулдардын, кыздардын алдында, неберелеринин алдында байбиче болуп жүрө берсин. Ушу дасторкондорунан дайым жакшылыктарга жайылсын. Оомин. Жеңеме узун өмүр. Сиздерге да рахмат, чоң ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Дайыма жакшылыктарда жүрө бериңиздер. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Салима энебиздин жакындарынан маекти алып бүткөндөн кийин, ушул биздин программанын бир өзүнчө бир бөлүгү бар. Салима энебиз азыр толкунданып, көңүлү көккө чыгып турган маалы, ошондуктан бир куплет, бир ыр таштап коет азыр. Себеп дегенде, балдары суранган, балдары ушу энебиздин үнүн алыста жүрүп болсо угуп турайлы деп, угуп жүрөйлү деп. Жеңем укмуш ырдайт. Ай, о, жеңем. Ырдаң, жеңем эке. Байкабай асыл оюңду, байкабас атка кондумбу? Сен күлгөр кезде каткырып, кубаттап күлбөй койдумбу? Сен күлгөн кезде каткырып, ай, кубаттап күлбөй койдумбу? Ой, рахмат. Арымың айтты, эмнеге талапкер мендей пендеге? Табышмак сырдуу таарынчак, тагдырым сенден кем беле? Табышмак сырдуу таарынчак, ай, тагдырым сенден кем беле? Ой, рахмат, эне, рахмат. Мынакей, 67 жаш деп сизди эч ким ойлобойт, бирок кудайым буюрса, ушундай жакшынакай чөйрө менен, жакшынакай балдардын мээрими менен, кудай буюрса, 80, 90, 100 жаштар буйрусун, эне. Ошол жакшы, ошол жакшылыктарыңызга биз да келип, кудай кааласа, жаштын тилегин берет дейт. Ушу небере чебере балдарыңыздын ниети ушул, эне. Эми ушул учурдан пайдаланып, эми баягы атакебизден да бир эки ооз сөз сүйлөбөсөк болбойт. Себеп дегенде, ушунча бакытты топтош, ушунча чөйрөнү топтош дегендей, бир жалгыз кишинин колунан келе бербейт. Ошол киши тууралуу бир эки ооз кеп кылып койсоңуз. Чалым 32 жыл ветврач болуп иштеди. 58 жашында өтүп кетти бечара. Мына эми ыраса көрө турган убагында кетти. Балдары чоңоюп, эң кичинекей балам үйлөнө элек эле. Кичинекей балам үйлөдүк, акелери, туугандары бар экен, туугандары менен. Чалым аябай ак көңүл, жакшы киши эле. Бейишин берсин, Куран окугандан башка пенделердин колунан келбейт дейт, башка айла жок. Ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Салим эненин бүгүнкү куттуктоосу, туулган күн салтанаты бийик деңгээлде өтүп жаткандыгына биз старт басып бердик. Азыр эми ушул алыста жакында жүргөн ушу балдар, кыздарыңызга, неберелериңизге өзүңүздүн батаңызды берсеңиз. Эми мен эмне дейм, талаа түздөгү балдарым, алыстагы жакындарым баары тынч болсун, тууган урук, эл журтубуз тынч болсун, оору сыркоодон тышкары бололу балдарым. Ушул талаадагы кыздарым, балдарым, неберелерим бар. Неберелерим баары жакында, кудай кааласа, чеберелүү болом. Неберем мен. Эми кудай көрсөтсө, көрөбүз аны дагы. Алла. Ошо талаада балдарым тынч болсун, ден соолугу чың болсун, үй бүлөсү менен, бала чакасы менен тынч болсун. Айтканың кабыл болсун. Оомин. Тынччылык болсун. Мени сыйласа, балдарынан көрсүн балдарым. Мына келген балдарым. Мен көргөн жакшы немелерди балдарынан көрсүн балдарым. Оомин. Сөзсүз түрдө кайтар дүйнө дейт да, эне. Кайтар дүйнө, кайтар. Себеп дегенде, мына ушул жерден дагы бир сөздү айткым келет. Мисалы, сиз дагы ушул жаш кезде, мисалы, бир кездери ушинтип сиздин жакындарыңызга, балдарыңызга мээримиңизди төгүп, апаңызга, атаңызга, кайнене, кайнатаңызга ушундай мээрим төккөн инсан болгонсуз. Мына ушул кайтар дүйнө деп мына азыр кайтып атат. Бул сиздин балдарыңызга, эгерде сизди сыйлап турса, ушинтип күндө эле ушундай жакшы сөзүн арнап турса, аларга дагы бир күнү кайтат. Ооба, кайтар. Ал үчүн бирок сиздин батаңыз керек, сөзсүз түрдө. Аталардын батасы, апалардын батасы керек, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми мына ушул учурдан пайдаланып, мына ушул баардык ушу бүгүнкү Салима энебиздин туулган күнүнө келген, туулган күнгө келген ушул адамдар бир ирет кадрга алып коелу. Мына ушул бала дагы сүйлөш керек эле да өзү, мына ушул бала. Аналар карап атты эле. Саташчы. Көпкө жүзгө чыгың, көзүңчө жылмайып өтпөйсүң. Жандырым. Биздин бактыбызга дайыма пешенебизде болуң. Мынакей. Небереси, энесин, кайнесин куттуктап атат, э? Ооба. Туулган күнүң менен деп куттуктап койду да. Кана, сүйлөчү кана, отуруп алып, энең карап туруп, туулган күнүңүз менен де. Тур. Айт, туулган күнүң менен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, небереси дагы аябай сонун куттуктоосун Кичинекей балам. билдирди. Болот ушул куттуктоо, мындан ашыгы артык. Ооба, туура эне. Эми, эне, ушул учурдан пайдаланып, ушул «Менин энем» программасынын ойлоп тапканымдын дагы бир себеби бар. Ушул кийинки муундар ушу сиз сыяктуу энелердин балдарынын сый урматын көрүп, бир чоң бир аң сезими ушул жан дүйнөсүнө сиңсе экен, ушу кийинкилер дагы ушинтип ата энесин сыйлап калса экен деген өңүттө ушул программаны ойлоп тапканмын. Эми өзүңүз ушу жаш муундарга өзүңүздүн энелик кеп кеңешиңизди айтып койсоңуз болот. Жаш муундарга эми эмне дейин? Ошо ата энесин сыйласын, жакшы сый көрсө, балдарынан кайтат, кайтар дүнүйө. Аллага шүгүр, балдар ыманы болуп келатат. Мурдагыдай эч кандай немелиги жок, балдар деле неме болуп келатат. Азыркы жаштар диндин кармап, намаз окушуп, мечитке барышып, жакшы эле болуп баратат. Мына менин бармактай балам барат мечитке. Мына чоң баламдын баласы. Ушу да, мына ушул. Ушулар мечитке барат, анасы намазга барат. Кудайга шүгүр, балдар. Ушулорду көрүп эле эч качан карыбайм деңиз, э? Ооба. Ушулардын ыймандуу болуп чоңойгонун көрүп туруп, сиз эч качан карыбайсыз да. Ыймандуу болсо экен, жакшы болсо экен деп ар бир ата эне тилейт, балам. Жакшы жактарын көрсөк экен деп. Балдарга ошол бүт жакшы нерселерди каалайбыз. Элге, журтка тынччылык болсун, тууган урук, эл журтума ушу баардык эмелерде жакшылыктар болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бала Салима чакаң энебиздин күнүн көр, балам. Ушунча неме кылып, ошол жерден ушул жака келип атканыңа чоң рахмат сага дагы. Ушул Шайырбек деген балаңыз аябай уюшумдуу болуп, мынакей, тез аранын ичинде эле уюштурду. Шайырбек балаңыз ушундай баягы иштерди жасаганга аябай дилгирлигин көрсөттү да. Ушул «Менин энем» программасына менин дагы энем татыктуу деп, ушул миңдеген энелер бар да. Ушул программаны көрсөңүз, кудай буюрса, сиз өзүңүздүкү чыккандан кийин да көрүп баштайсыз. Баардык энелер ушул программада өздөрүнүн баягы жакшы сөздөрүн, сизге окшоп кеп кеңештерин берип атышат. Балдар болсо энелерин архив катары ушул программага киргизип атышат дегендей. Ушу Шайырбек балаңызга дагы өзгөчө рахмат айткыбыз келет биздин ушул программанын атынан. Майли, балам, өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, бала чакаң менен тынч бол, каерде болсоң, оорубай, сыркабай, пешенеме келгиле. Кудай ден соолук берсин, куш дарбек, сен дагы тынч бол, балам. Кудайым бала чакаң менен тынч, узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Кутманбегим, Кутманымам ден соолугу чың болсун, бала чакасынын күн күчүн көрсүн. Баардык балдарым эле бу жердегилерге, талаадагы балдарга, Курсанбегиме бала чакасы менен тынч болсун. Бу жердеги балам мени багып атпайбы бул. Бала чакасы менен тынч болсун, тең көрсүн аял экөө тең. Омин, омин. Сиздин батаңызды алган балаңыз эч качан жаман болбойт, аябай ырыскылуу болот дегендей. Албетте, башка балдарыңызга дагы сиздин батаңыз тийсин деген максатта биз программанын дагы соңуна келип жеттик. Урматтуу Салима эне, ушул программа жактыбы, ушул сюрприз жактыбы сизге? Кудайга шүгүр, жакты, балам. Муну мен ойлогон эмесмин, мынтип келип неме кылат деп. Ошо талаада балдарыма рахмат, мынтип уюштуруп жөнөтүптүр. Миң мартаба рахматымды айтам ушул немеге. Рахмат, эне, бар болуңуз. Кудай буюрса, жалаң жакшылыктарыңызга келели. 80, 90, 100 жаш кеп эмес, эгер ушинтип сизди балдарыңыз, неберелериңиз ушинтип жан дүйнөсү менен жакшы сөздөрүн ырлап турса, э, эне, 100гө чыгыңыз, өмүрлүү болуңуз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз эч качан. Ден соолук берсин. Рахмат, балам. Рахмат. Сенем кам болбо. Жана келип. Омин. Ишиңизге ийгилик, ишиңизге. Менен куттуктайм. Дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды сизге каалайм. Биздин бешенебизге бар болуңуз. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кыздардын улуусу, сулуусу, мынакей эжекебиз өзүнүн бул дүйнөдөгү эң ыйык адам болгон апасына жүрөктөн чыккан ырларын, чыккан сөздөрүмдү баягы айттым эле, эми жүрөктөн. Ырыңызды тартуулап коюңуз, мынакей. Кадырын билем эненин. Кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттөн ак таш кыйынго, ушулар сизге белегим, ушулар сизге белегим. Энекем менин байлыгым, ичпеңиз суусун кайгынын. Акпарым сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Рахмат. Рахмат, рахмат, эжекебиз. Эжекебиз өзгөчө жакшы көрөт экенсиз апабыз да, өзгөчө жакшы көрөт экенсиз. Себеп дегенде жакында эле калат. Ооба. Мугалим болуп иштейсизби? Өзгөлөр капа болсо да, атакем капа болбосун. Ой, рахмат, эне, рахмат, эже, рахмат. Сиз мынакей аябай толкунданып турат кызыңыз, аябай кандай деп сизге бир жакшы сөздөрүн жеткизишти билбей турат. Бирок ушун, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кызынын апасына болгон мамилеси мына ушундай болуш керек. Мына ушундан үлгү алыңыздар, мындан ашык ашык. Мына сизге дагы энебиздин батасы тийип, сиздин дагы балдарыңыз, кудайым буюрса, бир күнү болсо бир күнү ушинтип жакшынакай кылып туруп сюрприз уюштурат. Менен тынч болсун, ушу көп жакшы нерселерди көрсүн, мен көргөн сый урматтарды көрсүн. Мынакей энекебиз да эрип кетип батасын бере калды мынакей. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актайман апа, ыйыгым менин Абысыным келип Абысыны бир аз кечигип калган экен, бирок ошентсе дагы успеть этип калды, жетишип калды. Жакшы. Айта бериңиз эми, бүгүн ушул Салима энебиздин туулган күнү. Жеңе, туулган күнүңүз менен, көп жашаң, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдар кыздардын сыйын көрүп жүрө бериң. Дайым ден соолукта болуң. Ошо бал байбиче болуп жүрө бериң. Рахмат. Туулган күнүңүз кут болсун. Мынакей, ооба. Силер эми тынч болгула, сен эми балдарыңан көр. Мени сыйласаңар, силерди Кудай сыйласын. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган абысыны. Ооба, абысыным. Абысын деген бул бир тууган сиңди менен барабар, э? Сиңдиден да жакыныраак болсо керек, э? Тынч болуңуздар. Ушинтип бир туугандай болуп жүрө бериңиздер ээрчишип, э? Макул, Салима эне. Макул, макул. Мынакей, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, Бүбү Салима энебизди дагы куттуктап болдук. Буну менен эмнени айткым келет? Ата энени көзү тирүүсүндө сыйлайлы, барктайлы. Ушундай бир өмүрүнүн эсинде калчу күндөрдү көбүрөөк уюштуралы. Мына балдар кыздарынын кубанычына бөлөнгөн Салима энебиздин көңүлү көктө, кубанычында чексиз, кубанычында чек жок дегендей. Мен энем программасын мына ушундай энелердин катары толуктай берсин, толуктай берсин, толуктай берсин. Сиздерге чоң рахмат. Кийинки жакшылыктардан жолукканга чейин аман эсен болуңуздар.